Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу жамаат! Аке, Жалал Абад областы, Жалал Абад чөп базарындабыз, туугандар, Благовещенка айылындагы. Азыр ушул жерде чөптүн бааларын кыскача билип беребиз, туугандар. Бүгүн 20-июль. Ассалому алейкум! Алейкум. Аке, кандайсыз? Жакшы жүрөсүзбү, амансызбы? Арпа самандар канчадан кетти, атаке? 150 деп атасыңар, э? Буудай саманчы? Буудай саман? Эми 130 тегерек болсун. Буудай 130 миң теңге, э? Канчадан? 90дан сатылды ушу. 190дан сатылды, э? Окей, зор чөп экен, 190дан сатылыптыр, туугандар. Таза бедени 300 деп атыптыр. Короче, таза беде экен, аначы, чоң чоң пресс экен. Өзү дагы Кыргызстан пресс окшойт. Мягына дагы, энине дагы өтө чоң, жакшы пресстелген экен. Парсайып парсайып билинип турат го пресс те, чоң чоң болуп. Чөп пресстер 200дүн тегереги экен. Беде пресс 300 деп атыптыр. Могу жерде биринчи орун беде бар экен, 260 ками бар дейт. Мынакей, туугандар, арпа саманы 150 деди. Так, буудай саманы 130 дейт. Ошо менен видеону аяктайбыз, туугандар. Сиздер каналга катталып, лайктан басып, комментарий коюп, пикириңерди жаза кеттиле, туугандар.